Кечээ күнү сиз менен Кара Балтага Нур мечитине барганыбызда дагы мен бул жака буга чейин 3 күндүк дааватка келдим дедиңиз. Деги эле сиз үчүн даават кандай экен? Даават өтө сонун, чынындачы. Убактын текке кетпейт десем болот да. Даават деген өтө сонун да, 3 күнгө чыккан адам мындай оңолот да. Оңолот да, жүрөккө жетет да. Не болсо сүрөлөрдү үйрөнөсүң, ал жерде үйрөтөт да. Сүрөлөрдөн сабак алат, кайсы сүрөнү билесиң, эмнени билесиң дейт. Ушундай баягы тамак убактысы да өз убагында берилет. Өзүнүн убактысы менен баардыгы. Адептер болот, эмеси хам болот. Амир сауда болот мечитте. Ошол барса карап болот да 3 күндүк. Негизи буга чейин мен алты жолу дааватка чыккам да. Анан кечээ Кара Балтага барып келдик. Кара Балтага барганда эме болгон да. Кара Балтага барып келдик да, ошондо экинчи жолу бардым да. Экинчи жолу Кара Балта өтө сонун да. Ошол жерге иншалла медресеге кирип, дагы да акыретибизди куруш керек да.